Ассаламу алейкум, кадырлуу калкым, аманбың, ашыкпай акыл калчаганай карыялар, аманбы? Ак сүтүн берген энелер, айланайын эжелерим, эй, айылдын көркүн чыгарган ай, аманбы бүгүн жеңелер? Ак сакалын жайкалткан, акыл айткан аталар, эй, ар намыска бек турган ай, айланайын агаларым, эй, ак чөлмөк ойноп чуркаган ала көөдөн ак жүрөк алтын айдай кыздарым, ай, амансыңбы, балдарым? Ак чөлмөк ойноп чуркаган ала көөдөн ак жүрөк алтын айдай кыздарым, ай, амансыңбы, балдарым? Назик бир сүйлөп назданган кыздары сулуу кыргыздын, салам айткан агаңар мен дагы улуу кыргыздын. Эр жүрөк Манас атанын урпагы болот кыргызым, эр сайышта бек турган эр жүрөк болот кыргызым. Кыргыздан чыккан аялзат даанышмандатка Курманжан, орустун эли баа берип ай, генерал деп чын берген, өз баласын өлүмгө өз колу менен узаткан, эй, Курманжандаткан энебиз ай, сыймыгы болот кыргыздын. Өлүмгө тике караган арыстан жүрөк айбаттуу, өлөрүн билип турса даң ай, кадамын алга таштаган, бетме бет келген душманга белин бууп бек турган, кек сактабай кечирген ай, эй, кең пейил болот кыргызым. Эй, арман бир ырын айтайын, мен билгенге сырым айтайын, арман бир дүйнөң экенин мен адамдарга айтайын. Бук болуп ичке сыр толду бугумдуң, айтып ырдайын, аз экенин өмүрдүн мен ачык бир айтып ырдайын. Ата энеден айрылып арман бир болбой эмне, эң ай, күнгө такыр жетпедиң ай, эй, эсимден такыр кетпеди. Эй, жалган бир ушул жашоодо жыттап бир балаң атасын жомогун укпай атанын ай, уйкусу келбейт баланын. Күлүк бир турса тапталып чабылбасаң арманда, ал арман жок базардан ай, соодагер болот арманда. 10 бала төрөп өстүргөн энелер жүрөт арманда, аталык сөзүн айта албай, эй, аталар калдың, эй, арманда. Ассалам деп Аллахтын мен атын айтып баштаймын, ааламдын баарын жараткан мен бүгүн Аллахты гана мактаймын. Өмүр берген Аллахты өмүр бою мактайлы, алдан тайып турсак даң ай, Аллахты гана мактайлы. Адам ата балдары, ашыкпай сөзүм угуптур, айтайын деген сөзүмдүң ай, эй, адаштырбай угуптур. Бактылуу болом дегендер, эй, байкап бир сөзүм угуптур, пайгамбарым Мухаммад ай, эй, урматың үчүн угуптур. Жалган бир жашооң экенин жакшылап уккун айтамын, жараткандын бардыгын мен жалпыгаң айтып мактаймын. 18 000 ааламды жараткан затты мактаймын, адам бир кылып жараткан мен бүгүн Аллахты гана мактаймын. Мээримин төккөн Аллахтын мен мээримин айтып мактаймын, жалгыз бир өзү башкарган мен бүгүн жаратканды мактаймын. Ыйман берип жараткан мен ыйык бир затты мактаймын, ынтымак болсун элимден ай, урматтап сыйлап барысын. Тынч турган элди козгобо, тынчы бир кетет карынын, эй, кары бир келсең Аллахтын жок кылып салат бардыгын. Амандык берген Аллахым, аны мен айтып мактаймын, акыйнек айтып урушпаң ай, азабы. Азабы түшөт Аллахтын. Көзөмөлдөп көз салган Аллах бир болот, айтамын. Айтканын кылгын атанын, эй, атаң бир келет, байкагын. Үстөмдүлүк кылбагын, үстүнөн күлбө башканын. Үстөмдүлүк кылуучуң, ай, жалгыз Аллах, айтамын. Кадырлуу кылып жараткан каары күчтүң Аллахтын. Кадырлашып сыйлашкын, ай, каары түшөт Аллахтын. Улутка бүгүн бөлбөгүн улуулук ээсиң Аллахым. Улууларды сыйласаң, ай, урматтуу кылат Аллахым. Жаралып өзүң калгандай, сен жараткан заттың унутпа. Жарашып бүгүн баарыбыз, эй, жакшы бир ишти баштайлы. Жан берип сени жараткан Аллах бир болот, айтамын. Жаман сөз айтпаң апага, ачуусу келет Аллахтын. Келбет берген Аллахым, кемсинтпең адам баласын. Мага да кезек келет деп, сен кек тутуп ичке катпагын. Өткөндүң эстеп, сен бүгүн балаңды катуу чаппагын. Кечиримдүү болгонуң, эй, Аллахка жагат, айтамын. Макулуктун баардыгын, эй, Аллах бир өзү жаратты. Кудурети күч экен, ай, башкарып турат, карачы. Ыйман берген Аллахым ырыскы берет ар дайым. Ынтымакта бололуң, ай, көбөйтүп берет Аллахым. Эй, рахмат эшик ачуучу Аллах бир жалгыз, айтамын. Ата энеңди сыздатпаң, ай, Аллахка жакпайт, балдарым. Эй, ырыскының азайткан Аллах бир болот, айтамын. Ыдыраба, кыргыз эл, ай, сынап бир турат Аллахым. Ырыскыны көбөйткөн Аллах бир болот, байкагын. Катыган нандың ич жебей калганын бүгүн байкагын. Илим берген Аллахым, билбеске сырын айтпагын. Башыңды кесип алса да, сен ыйманыңды сатпагын. Эй, капырлык кылбаң адамга, карап бир турат Аллахым. Жакшылык кылгын пендеге, ыраазы болот Аллахым. Мартаба берип көтөрчү эң улук болот Аллахым. Мактасаң эгер Аллахты, кор болбойсуң, балдарым. Урмат сый берчүң Аллахым, урушпа бүгүн, балдарым. Эй, урушкан жерде кут болбойт да, эч качан ушак айтпагын. Кор кылып коет тез эле, башымдан өткөн айтамын. Бассаң да, турсаң дайыма Аллахты гана мактагын. Сүйлөгөн сөзүң байкагын, угуп бир турат Аллахым. Ааламды жалгыз жараткан Аллахты гана мактагын. Көрүп бир турат Аллахым, жаман ишти кылбагын. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаргын. Өкүнбөйсүң эч качан, өкүмүн аткар Аллахтын. Өкүмдар жалгыз экенин мен бүт ааламга айтамын. Эй, жүрөктүн сырын билүүчү, мээримин төгүп туруучу, канча бир адам жүрөгү эгесин таппай жүрүүчү, кабардар болуп туруучу, кабырда жатсаң билүүчү, эй, кайрадан сага жан берет, ай, эй, ишенгин, уулум, сөзүмдү. Эй, жумшактык кылган пендеге жалгыз бир Аллах билип жүр. Айткан бир ушул сөзүмдү эсиңе, уулум, тутуп жүр. Таң атып, анан кеч кирсе, таарынбай баарын кечиргин. Толук бир баарын кечирген Аллахым болот, билип жүр. Аз эле кылган сообуңду көбөйтүп берет Аллахым. Аалымдарды тыңшагын, сен адашпайсың ар дайым. Мартаба берип көтөрчү эң улук болот Аллахым. Мактанбагын эч качан, пайдасыз сөздү таштагын. Сактап бир коргоп туруучу жалгыз Аллах, билип жүр. Ыйманыңды сатпагын, сен ыймандуудан качпагын. Жан дүйнөнүн байлыгын байкабай жүргөн адам көп. Жаныңда турса, көрбөйсүң жараткан заттын жардамын. Эй, жетиштүү болуп баарына ырыскы берет дайыма. Ынтымакта бололуң, ай, эй, бириңе бириң таарынба. Эй, берешең кылып жараткан бейиштиң Алла жараткан. Жоомарт болгун, эр жигит, ай, жетимдиң Алла жараткан. Эй, улук бир бийик жараткан, кайбаттуу кылып караткан. Аллахтын күчүн карачың, ай, урматтуу кылып жараткан. Жакшы жаман сөз айтсаң, арданып, досум, кайгырба. Кабыл кылат баардыгын сен, эй, берешен затка таарынба. Эй, кең дүйнөнү жараткан Аллах эмей эминне. Кең дүйнөнү тар кылба, өткөндүң эстеп кайгырба. Даанышман деп мактаймын акыл ээсиң Аллахым. Аллахтан башкаң иллах жок ай, ла илаха иллаллах. Эй, сүйүп бир сени жаратты, сен дагы сүйгүн Аллахты, кел, мени дайым бекем тутай, ла илаха иллаллах. Эй, урматтуу кылып жараткан улуулук ээсиң Аллахым, Аллахтан улук зат болбойт да, ла илаха иллаллах. Эй, жан берип сени жараткан, тирилтет сени кайрадан, бекем бир болсоң келмеген ай, ла илаха иллаллах. Эй, билип бир турат бардыгын, эй, көрүп бир турат бардыгын, эй, бактылуу болот ким айтсаң ай, ла илаха иллаллах. Эй, чынында Аллах бардыгын башкарып турат өзү эле, жалгыз бир затты мактайлык ай, ла илаха иллаллах. Аткарсаң Аллах өкүмүн, адашпайсың, балдарым, адашпаган адам жок, Аллахтан башкаң иллах жок. Эй, жардам берет дайыма, сен жаман айтса таарынба, жамандык келсе башыңа, сен бир тууганга таарынба. Эй, мактагың келсе бирөөнү, Аллахты гана мактагын, мас болуп алып мактанба, мактанган жакпайт Аллахка. Эсиңден такыр чыгарба эненин сүтүн эмгениң, энени такыр таарынтпаңа, эсептеп турат Аллахым. Биринчи жолу жараткан, көз берип сени караткан, асман менен жылдызды аны даң Алла жараткан, кайрадан баарын жаратат, кайгырба, досум, жалганда. Картайып калган ата эне, сен жаман көз менен караба, өлгөндөн кийин тирилтет. Өмүрүң кыска, билип жүр, кечээ эле 15 жашта элең ай, бүгүн балаң 15те. Өмүр берген Аллахым, өмүр да бүтөт, байкагын, өкүмүн аткар Аллахтын, өкүнбөйсүң, балдарым, түбөлүк тирүү калбайсың, жалгыз Аллах, байкагын, жетим менен жесирди катуу айтып какпагын. Эй, 18 000 ааламдың ай, жалгыз Аллах жаратты, жаркырап чыккан ай күн, жаркырап чыккан ай күндүң, эй, аны даң Алла жаратты, кайрадан баарын жаратат, кайгырба, досум, жалганда. Эй, картайып калган ата эне, сен жаман көз менен караба. Эй, түбөлүктүң акырет күтүп турат бир тууган, ынтымакта бололуң ай, мусулман адам бир тууган. Далилдеп баарын турса да, далил сурап кыйнаба, күнү түнүң ыйлаган сен аалымдарды кыйнаба. Көзүңдүн көрүп турганы далил эме эминне, жарыкты түнгө айланткан жараткан эме эминне. 18де секелек бастың элең эркелеп, эй, жалындап турган 25 ай кайда кетти тез эле? Убакыттын өткөнү далил болбой эминне? Эй, уулуңдун чуркап калганын, эй, улуу зат кылып жатпайбы? Пайгамбарлар келгени далил болбой эминне? Айтканын кылгын Аллахтын ай, бай болосуң тез эле. Зат жагынан жашыруун Аллах болот, биле жүр, көрбөй туруп ишенген да ыйман болот, биле жүр. Эй, каталарды кечирүүчү Аллах болот, биле жүр. Эй, күнөөсү жок жан болбойт ай, ла илаха иллаллах. Эй, тоготор жерин айтайын, тыңшап бир жакшың угуптур. Я Хадию Аллахтын, эй, аты болот, угуптур. Эки колуң көтөрүп, чөк түшүп катууң ыйлагын, күнү түнүң Аллахтан сен туура жолду сурагын. Ыйлабасаң таппайсың, ачык айтып жатамын, күнү түнүң Аллахтан сен туура жолду сурагын. Ыйлабасаң эмчегин эне салбайт балага, ойлонсун деп Аллахым ай акыл берген адамга. Үлгүсүз баарын жараттың, асман жерди карачы, ай менен күндү жаратып, алмаштырып жатпайбы? Түбөлүк калчуң Аллахым, түбү жок дүйнө жараттың. Эй, түшүнбөй жалган дүйнөнүң, эй, тозокко түшүп калбайлы. Баарынан кийин бар болчу, баардыгын Аллах жаратты. Эй, пайгамбарым Мухаммад ай, эй, урматың үчүн жаратты. Ак пайгамбар Мухаммад, адамзаттын мырзасы, бейишти көздөй чакырган ай, бүт ааламдын мырзасы. Кыямат күнү болгондо кыйкырык салат периште, ач кыйкырык укканда алтыга чыкпай баланын, эй, агарат экен чачтары. Боюнда бар жандуулар боюнан түшөт байкабай, жер бетинден адамдар, ай, арак ичпей мас болот. Жумуртка койсо көрүнгөн жер бетин коет тегиздеп, жер бетинде тоо калбайт, ай, бекинерге дөң калбайт. Ар бир адам өзү үчүн сурала турган күн келет, таразадан амалдың, ай, тарта турган күн келет. Эй, Аллах менен адамдын ортосунда ким болот? Үммөтүм деп ыйлаган, ай, ак пайгамбар ойгонот. Ак пайгамбар Мухаммад ортого түшөт ошондо, эй, көзүнөн жашын агызып, ай, кечирим сурайт бендеге. Аллахтан келген кабарды алып келген ким болду? Аллах менен сүйлөшүп, эй, кайтып келген ким болду? Бүт ааламга нур чачкан Аллахтын сүйгөн пендеси, эй, тоодой болгон алтындан, ай, жүзүн бурган ким болду? Эй, таш менен алтын, күмүштү бирдей көргөн ким болду? Жетим менен жесирдин, ай, эй, жерибей сүйгөн ким болду? Таш менен уруп жатса да таарынбай баарын кечирген, күч кубаты жетсе да, ай, өч албаган ким болду? Үммөтүм аман болсун деп өз баласын өлүмгө, өз өмүрүн арнаган, ай, үммөтүм деп ыйлаган Аллахтын сүйгөн пендеси ак пайгамбар Мухаммад. Эй, ээрчиген адам жок болбойт да, эки дүйнө кор болбойт. Эй, жети кабат асмандын үстүнө чыккан ким болду? Аллах менен сүйлөшүп, эй, кайтып келген ким болду? Биз көрбөгөн жин шайтан көрүп турган ким болду? Көргөнүн айтсаң ишенбей да, сыйкырчы деген ким болду? Аллахтын сүйгөн пендеси ак пайгамбар Мухаммад айткан бир сөзгө түшүнбөй, тозокту көздөй чуркаганда акылы жок ким болду? Эй, илимдүү менен билимдүү биригип келсин жер бети, пайгамбарым билгенин бири да билбейт жер бети. Эй, ай менен күндү берсең да албайм деген ким болду? Аллахтын берген ишинен мен кайтпайм деген ким болду? Ай чырайлуу сулуу кыз тартуу кылсаң албаган, бейишти көздөй чакырып да тозоктон тоскон ким болду? Аллахтын сүйгөн пендеси ак пайгамбар Мухаммад. Эй, ээрчиген адам жок болбойт да, эки дүйнө кор болбойт. Эй, жети кабат асмандын үстүнө чыккан ким болду? Аллах менен сүйлөшүп, эй, кайтып келген ким болду? Бутун чечпей Аллахтын аршын баскан ким болду? Аллахтын сүйгөн пендесин, эй, таш менен урган ким болду? Сүннөт десе түшүнбөй сөгүнүп жүргөн ким болду? Сүннөт менен жашабай, эй, ооруп бир жаткан ким болду? Кол көтөрсө дубасы кабыл болгон ким болду? Жаман дуба кылбаган, ай, боорукер пенде ким болду? Ишара кылып кол менен айды бөлгөн ким болду? Текебер болуп ишенбей да сыйкырчы деген ким болду? Пайгамбарым Мухаммад, өзүңө арнап жаздым, ааламдын болгон сыймыгы мен ак пайгамбар деп жаздым. Төрөлгөндө пайгамбар ааламды нурга бөлөгөн, жараткан өзү сүйүнүп жаркырата нур берген. Эл кыйналып турганда караңгылык доорунда, эй, туура жолду көргөзгөн, эй, асмандан жанган жылдыздай Аллахтын сүйгөн пендеси ак пайгамбар Мухаммад. Ээрчиген адам жок болбойт да, эки дүйнө кор болбойт. Эй, адамды жаман көргөзгөн, эй, көрүнбөгөн ким болду? Улутка бөлүп адамдын, ай, уруштурган ким болду? Кемчилигин адамдын көргөзүп жаткан ким болду? Унутуп калып шайтандын, эй, урушуп жаткан ким болду? Жакшы эле жүргөн эки дос катташпай калды, не болду? Кайраштырып экөөнүң, ай, көрүнбөгөн ким болду? Кошуна менен кошуна катташпай калды, не болду? Талаштырып экөөнүң, ай, тамаша кылган ким болду? Үй бүлөнүң экиге бөлүп салган ким болду? Эй, талаштырып балдарын, эй, тамаша кылган ким болду? Айтпай турган уят сөз айттырып салган ким болду? Эй, бир атанын балдарың, эй, урушуп кетти, не болду? Эй, жер бетинен адамдын, ай, жараткан өзү ким болду? Жараткандын өкүмүн бузуп жаткан ким болду? Жер бетинде конокпуз, унуттурган ким болду? Болду унутуп калып шайтанды, урушуп жаткан ким болду? Өзүңдү мактай баштасаң, келген болот ал шайтан. Мактасаң эгер Аллахты, алыс качат ал шайтан. Эч качан, досум, мактанба, мактанган жакпайт Аллаха. Уйкудан аман тургузган, тооба келтир Аллаха. Азгырылып шайтанга сен тура элек туруп мактанба. Жаныңда бирөө мактанса, кошулуп алып мактанба. Кошулуп алып мактансаң, эй, шайтан келет жаныңа. Эй, намаздың окуй баштасаң, кача баштайт ал шайтан. Намаздың окуп тургузсаң, сен бейишти көздөй басканың. Намаздың эгер таштасаң, тозокту көздөй качканың. Эй, намаз оку, бир тууган, эй, аз элең өмүр, байкагын. Убакыттың өткөрбөй, Курандың окуй баштагын. Куран деген Аллахтын, ай, сөзү болот, байкагын. Эй, бар экенин шайтандын Аллахым айтып жатпайбы. Ачуу душман, акыл дос, сен акылыңа акыл кош. Ар бир иштиң Аллахтын аты менен баштагын, ошондо болот ийгилик, эй, адашпайсың ар дайым. Эй, эч качан адам баласын кемчилигин караба, кемчиликти караткан, ай, шайтан болот, адашпа. Айтканын кылбай Аллахтын, эй, каргышка калган ал шайтан. Айтканын кылсаң Аллахтын, эй, алыс качат ал шайтан. Эй, кутулгуң келсе шайтандан, айтып жүргүн ар дайым, эй: аузу биллахи минеш шайтонир рожим. Эй, кызыл бир гүлдү жыттадым мен, өзүңдүн эстеп ыйладым. Буркурата жыт берген, мен булугуп катуу ыйладым. Эй, буралып өскөн гүл көрдүм мен, булутту карап ыйладым. Ак булутту жараткан мен Аллахтың эстеп ыйладым. Таба албай сени кыйналган мен, эй, күнүмдүн эстеп ыйладым. Тозоктон бизди куткаруучу мен Аллахтың эстеп ыйладым. Айрылган күнүң апамдан, анда мен катуу ыйладым. Өкүмдар жалгыз турбайбың, ай, аны мен билбей ыйладым. Ааламдын баарын жараткан Аллахтың эстеп ыйладым. Эй, айтсам бир саган, ишенбей койгондо катуу ыйладым. Асманда толуу жылдызды мен түндө бир карап ыйладым. Эй, башкарып баарын жатканың мен жүрөктөн сезип ыйладым. Алыста жүргөн уулумду мен түндө бир эстеп ыйладым. Жүрөктүн таппай сүйүүсүн, эй, канча жыл катуу ыйладым. Сүйгөнүм таштап кетти деп, анда мен билбей ыйладым. Чындап бир мени сүйгөн зат тапканда катуу ыйладым. Аллахым, сени тапканда, эй, аябай катуу ыйладым. Аяп бир бизди жатканың мен жүрөктөн сезип ыйладым. Бейиштен өлүм жоктугун билгенде катуу ыйладым. Эй, сынап бир бизди жатканың мен жүрөктөн сезип ыйладым. Эй, Аллахтын берген неаматын билбей жаткан мен белем? Өкүмүңдүн аткарбай уктап жаткан мен белем? Жумшактык кылып баардыгын кечирип жаткан сен белең? Катуулук кылып кечирбей кек сактаган мен белем? Байлык берип бай кылсаң, эй, мактанып кеткен мен белем? Мактанганды сүйбөгөн жараткан жалгыз сен белең? Шериги жок сен белең, ай, шерик кошкон мен белем? Шерик кошкон адамдын, ай, кечирбеген сен белең? Өлчөп берген өмүрдүң, ай, өкүмдар жалгыз сен белең? Эй, өмүрдүн өтүп жатканын, эй, байкабай жаткан мен белем? Эй, асман жерди жаратып, ырыскы берчү сен белең? Ырыскыны сен берсең, эй, унутуп калган мен белем? 18 000 ааламды жараткан жалгыз сен белең? Аллахтын орун басарың, эй, ойноп жаткан мен белем? Бейиш менен тозокту жараткан жалгыз сен белең? Тозокту көздөй чуркаган, эй, акылы жок мен белем? Айырмалап айбандан акыл берген сен белең? Асман жердин ортосун айырмалап билбеген, эй, акылы жок мен белем? Көз ирмем сайын жүрөктү соктуруп жаткан сен белең? Соктурган жүрөк мактабай согушуп жаткан мен белем? Адам бир кылып жаратып, өмүр берген сен белең? Аны билбей мас болуп адашкан пендең мен белем? Бүтүп калчу бул дүйнө артынан кууган мен белем? Бүтпөгөн бейиш бакчасын кооздоп жаткан сен белең? Бейиште өлүм жок десең, ишенбей жаткан мен белем? Бейишти бизге даярдап күтүп жаткан сен белең? Эй, мактасам эгер мен сени, бактылуу кылчу сен белең? Күн түнү сени мактабай адашкан пенде мен белем? Адашканды кечирген ырайымдуу сен белең, адашканды кечирбей кек сактаган мен белем. Эй, кечиримдүү пендеңди жакшы көргөн сен белең, аны билбей жер бетине чаңытып баскан мен белем. Текебер болуп басканды сүйбөгөн жалгыз сен белең, салам айтпай керсейип өтүп кеткен мен белем. Эй, айткан сайын саламды даража берчү сен белең. Эй, ага, тууган, карындаш, эй, сыйлабаган мен белем. Кылып жаткан амалды көрүп турган сен белең, жазып бир жатса периште байкабай жаткан мен белем. Эй, мактагын мени, пендем, деп жараткан жалгыз сен белең, жамбаштап жатып мактанган акылы жок мен белем. Айрымалап айбандан акыл берген сен белең. Эй, асман жердин ортосун айрымалап билбеген, ай, акылы жок мен белем. Сен берген белек түшүнбөй барктабаган мен белем. Баардыгын тегиз кечирген мээримдүү жалгыз сен белең, жазган катка жооп берген жараткан жалгыз сен белең, кат жазганды билбеген, эй, сабаты жок мен белем. Эй, ымыркай кезден ыроолоп боор ооруган сен белең, бойго жетип чоңоюп, эй, унутуп калган мен белем. Өмүр боюң артымдан коргоп жүргөн сен белең, сактап бир коргоп турганың, эй, сезбеген пенде мен белем. Эй, Ала Тоону чеп кылып, эй, курчап койгон сен белең, Ала Тоону жаңыртып, эй, ырдап жаткан мен белем. Таң атпай турган адамга ырыскы берчү сен белең, күн чыксаң уктап турбаган, эй, күнөөкөр пенде мен белем. Эй, мээримин чачкан баарынан, ай, мээримдүү жалгыз сен белең, мээримиң төксөң түшүнбөй да мээс айланган мен белем. Ырайым кылып баарынан ырыскы берчү сен белең. Эй, ырыскыны сен берсең, ай, ырылдашкан мен белем. 18 000 ааламды жараткан жалгыз сен белең. Эй, тозокту көздөй чуркаган, ай, акылы жок мен белем. Бейиш менен тозокту жараткан жалгыз сен белең. Эй, тозокту көздөй чуркаган, ай, акылы жок мен белем. Кемчиликсиз ааламда жалгыз Аллах сен белең, кемчилигин сезбеген, ай, эй, күнөөкөр пенде мен белем. Эй, акыркы сөзүм айтайын: саллаллаху алейки вассалам деп көп айткын. Айтпасаң эгер салават, ай, эй, жакындатпайт Аллахым. Ассаламу алейкум, достор! Бизге комментарийден көп адамдар счет ачыңыздар деп суранганынан, мына Мурат байке келип, Кыргызстан банкынан М банк ачып берди. Ушул счетко ылдый жагына жазып коебуз, которо берсеңиздер болот. Алла ыраазы болсун. Аллах ыраазы болсун. Ушул Бердибектин балдарына дагы, баарыбызга эл журтка тынччылык берсин. Ким ушул котором деп аткандарга ушул аркылуу которо берсеңиздер болот. Аллах баарыбызга ыраазы болсун.